Жатканыңарда кечинде эле, мынакей азыр кечке чейин чарчайсыңар да, кечинде жатаарда, төшөккө жатканда көзүңөрдү жумуп алып туруп, Алла менен сүйлөшкүлө. О Алла, сен мени билесиң, сен мени көрүп турасың, мени тилектеримди аткарып бергин. О Алла, мени жөн эле чыдап салба. Мен келечектеги, мындай айтканда, ушул бүгүнкү болгон сабактай айта тургандай болоюн. Бүгүнкү биз адамдар кандай ушул жерге келип аткан болсо, мен дагы ошого мүмкүнчүлүк бер, мен дагы кийин жардам берейин. Менин жашоомо сен оор сыноо салып койдуң, бирок бул сенин мага кылган жакшылыгың. Сен мага жакшылык кылганын себебинен сен мага ушундай сыноо бердиң. Бул сынооңдон мен чыгам. Эй Алла, сен мени жакшы көрөсүң, ошон үчүн менин тамагымды берип атасың. Жакшы көрөсүң, ошо мага кийимиңди берип атасың. Сен мени жакшы көрөсүң, ошонун себебинен ошо үйүмдү берип атасың. Сен мени жакшы көрөсүң, ошон үчүн сен мага уйку берип атасың. Сен мени жакшы көрөсүң, ошон сен мени уктатып атасың. Сен мени жакшы көрөсүң, ошон сен илим берип атасың. Сен мени жакшы көрөсүң, ошонун себебинен, субханалла, мени көчөдө калтырган жоксуң.